Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 14 октябрь 2022 жыл, Бишкек. Банктарды билип беребиз. Капитал Банк, бул жерде доллар 82 сом 70 тыйын, евро 80 сом 50 тыйын, рубль 1295. Түшкү валюта. Бакай Банк, доллар 83, евро 81 сом 50 тыйын, рубль 1295. Бакай Банк. Эко Исламик Банк, доллар 82 сом 70 тыйын, евро 81 сом, рубль 1295, сатуу 1 сом 35 тыйын. Финанс Кредит Банк, саат 12ден 02 мүнөт өттү, 14, 10-ай. Доллар 83 сом ровно, евро 81 сом, рубль 1 сом 29 тыйын. Банк Азии, бул жерде курс: доллар 83, евро 81 сом 50 тыйын, рубль 1295. Аман Банк, доллар 83, евро 81, рубль 1 сом 27 тыйын. Ай Түшүм Банк, доллар 83, евро 81 сом, рубль 1 сом 28 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду.